Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн Ноокат районунда менин доо арызым негизинде биринчи соттук процесс башталды. Өзүңөр билесиңер, кытай ишкер охрананы чакырып, күчкө салып, мени мыйзамсыз жумуштан бошотуп салган, заводдон айдап чыгарып берген. Ошол боюнча соттук процесс бүгүн башталды. Судья Ноокат районунун соту Калиева. Эми, урматтуу мекендештер, 3 жылдан бери мыйзамыбызды тоготпогон, соттун чечимин аткарбаган кытай ишкерге эч ким чара көргөн жок. Ишенген адамдары буга күч кубат дем берип, бирок ошол заводдон 4 күн мени иштетип, 4 күндөн кийин мыйзамсыз охрананы чакырып, күчкө салып, мени айдап чыгарган боюнча ал дагы видеону мен чыгарганмын. Ошол боюнча азыр ошол приказды жокко чыгарып, кайрадан Түштүк цемент заводуна мен өзүм укугумду коргоп, кайрадан өз милдетимди аткарганга сотко бердим. Эми Кыргызстанда таза иштеген соттор дагы бар, бирок баардыгыбыз билебиз, алардын арасында дагы мыйзамды сыйлабаган, өзүнүн кызыкчылыгына иштеген соттор дагы бар. Эми судья Калиевага Кудайым иман инсап берсин. Урматтуу достор, бөлүшүңүздөр, колдоп туруңуздар. Жыйынтыгы кандай болот, мен силерге чагылдырам. Аркага жол жок, только алдыга жол, урматтуу мекендештер.